Быйылкы жылда осы акция уюмдаштырылат деп күтүп отурмуз. Казакстан Республикасы экология, геология жана табигый ресурстар министри Марат Мырзагалиев өзүнүн Twitter паракчасында осы бүкүл элемдик акцияга катышууга казакстандыктарды чакырды. Онда ягъни ар бир адам, мына эриктилер, мекемелер, коомдук уюмдар ар бир адам өзүнүн үлөсүн кошо алат деп онда болмаганда да өзүнүн ауласынын ишин көршүлөс мындай парк саябактар болсо сонун жыйнауга